Саламатсыздарбы, урматтуу калайык! Көптөн бери сиздер менен баарлаша элекмин. Парламенттик шайлоодон кийин өз оокатымды кылып жүрөм. Коомго маанилүү деп эсептеген бир үч төрт маселе боюнча кайрылып кетейин дедим эле. Көп кишилер мага жазып атат, көбү менен сүйлөшүп атам, 3кө чейин, 4кө чейин сүйлөшкөндөрүм бар түнкү. Биринчи маселе: шайлоого жакындаган сайын, президенттик шайлоого, ар кандай күчтөр азыркы президент Садыр Нуркожоевич Жапаровду жамандап, анын кылган саясатын жамандап, акырын акырындан астын оюп башташты. Булардын көбүн кимдер экенин билсек болот. Кээ бири чын күйгөнүнөн, түшүнбөгөндүгүнөн айтып атат. Менин мындай түшүнбөгөнүм, бир чети жиним келгени: бул аткаруу бийлигинде Садыр Нуркожоевичтен башка киши жокпу? Мамлекеттик катчы каякта? Тышкы иштер министрлиги каякта? Башка министрликтер? Элге түшүндүрбөйсүңөрбү? Канча чет өлкөлүк жаран кирди турист болуп, канчасы чыгып кетти? Канча чет өлкөлүк жаран кайсы жерлерде, Нарында канча, Көлдө канча, Талас, Чүй, Ош, Жалал Абадда канча киши иштеп атат? Алардын виза срогу качан бүтөт, качан кетишет? Ошолорду түшүндүрүп бербейсиңерби? Экинчиден, чет өлкөлүк жарандардын мени күнөөлөп атышат: сен баштагансың, сен жерди сатып атасың, 49 жылга жарандарга квартира алганды сен баштагансың деп мени аябай күнөөлөп атышат. Урматтуу туугандар, Кыргыз Республикасында баш мыйзамда жазылып турат: Кыргызстанда жер сатылбайт, жер сатылбайт. Мыйзамдар 90-жылдан, эгемендүүлүк алгандан бери эле 49 жыл деген келатат. Мисалы, Кока Кола 49 жыл, Вефа Центр, Бета Сторес 49 жыл, дагы ким, Кант цементный шиферный завод 49 жыл жердин астында. Эгер чет өлкөлүктөр ээлик кылган болсо, ошолор 49 жылга гана колдоно алат жерди, үстүндөгү мүлктү кошуп колдонот. Мына Садыр Нуркожоевич келип туруп, казактар менен өзбектерге берип салды пансионаттарды деп. Алар Советтер Союзунун убагынан бери эле келген, берилип келген пансионаттар болчу. Алар 49 жылга эле арендага алып, жерди иштетип, кыргыздарга мыйзамын төлөтүп, ошол жерде кишилерди иштетип, акчасын төлөтүп, мыйзам чегинде налогторун төлөп иштеп атышат. Аны көтөрүп барып же Астанага, же Ташкентке коюп койгон жери жок. Ошондой эле мына башка көптөгөн заводдор, ишмердүүлүктөр салынып атат. Бул Балбак деген Ысык Көлдүн баарын сатып ийди, ошол жерге жарандарга квартира алып, кытайлар каптап кетти Бишкекти дейт. Көптөн бери эле бир гана Ысык Көлдө салынган, уруксаат берилген эмес квартира же мүлк алганга. Кыргызстандын баарында бар болчу. Мен ошол мыйзамды өзгөртө электе эле 8000 жаран квартира алган, мүлк алган. Алардын ичинде ошол Кока Кола бар, СУН бар, Хаят Реженси бар, ошондойлор бар да. Ал эми тиги көлдүн жээгинен квартира алуу гана жок болуп калган. Убагында эмне себептен өтпөй калганын билбейм. Карабайсыздарбы, азыр канча гостиницалар, канча пансионаттар салынып атат. Алардан Россияда жүргөн, канча Россиянын гражданини болуп жүргөн кыргыз жарандар бар, алар келип ала албай атат. Ошолор алат. Ким кааласа алат. Биз деле барып Анталиядан, Аланиядан, Америкадан, дүйнө жүзүнөн квартира алып атпайбызбы. Туугандарыңар деле болсо керек. Биз десе меники да бар деп ойлобогула, меники жок. Туура түшүнүү керек да, ошону туура түшүндүрбөйсүңөрбү? Губернаторлор, акимдер, айыл өкмөттөр эмне кылып атат? Өкмөт ошолорду чакырып, ушул системаны окутуп, үйрөтүп, туура түшүндүрүп, колдоруна кагаздарды карматып, айылдарда своддорду өткөрбөйсүңөрбү? Отура бересиңерби Садыр Нуркожоевичти карап, жалдырап коюп? Ушул акырын барып элди түшүндүргүлө да: бул момундай, бул мындай, тигиндей деп. Элдин түшүнбөгөнүнүн айынан ушундай чатактар болуп атат. Дагы бир айта турган нерсе, туугандар, Ысык Көлдө канча миң километр тор алып чыктык, балыктын торун. Муну кытайлар же орустар келип салдыбы? Муну кыргыздар эле салган эмеспи, өзүбүз эле. Күнүгө канча кыргыз кармалып атат, Тоотеке атты, Илбирс атты, Кашкыр атты деп штраф салынып. Бул биздин кыргыздын арабызда деле арамдар, сволочтор бар да, ошондой эле кытайларда деле, башка өлкөлөрдө деле бар да. Эми ошону алып чыгып алып, эмне, кыргызда баягында эки кытай сволочь, акмак бир аял кишини өлтүрүп койду, ошого жинибиз келип атат. А бизде күндө кыргыздар канча аял кишини өлтүрүп атабыз. А бул бир чети. Ушулар эми баардык улутта, баардык жерде жаман кишилер, кылмышкерлер, акмактар бар да. Канча нарушение бар күндө, тебелеп, тротуар туура эмес жерге койдуң, эй, кыргыз. Биздин кыргыздар деле бар да. Анан бир эки кытай айдап койсо, ошону дагы мына кытайлар каптап кетти деп атабыз. Эми ушунун баарын түшүндүрүш керек да элге айтып. Анан бири бирибизди эле чукулап эле, артынан туура эмес иштерди алып чыгып кете беребизби? Мунун баары президентибиздин жүргүзүп аткан саясатына атайын бир топтордун кылып аткан кыянаттыгы деп эсептеймин. Элдин көзүн жакшылыктардан качырып, туура эмес жака буруп атат. Эми эмне үчүн башкаларды айтпайсыңар? Мисалы, американецтер, түрктөр, башка улуттар деле келип жер алып, 49 жылга завод, фабрика салып же үй салып туруп, анан 3-4 жылдан кийин үйүн саткандан кийин кетип атат. Аны кыргыз жарандарына берип атпайбы, сатып атпайбы. Эгер улутка коркунуч келе турган санда өсүп кете турган болсо, аны өкмөт бир эле мыйзам менен токтотуп туруп эле баарын айдап чыгат. Бир эле мыйзам менен баарын улутташтырып алып койсо болот, кумтөрдөй сыяктуу. Бирок анда бизге ким ишенет, бизге ким инвестиция кылат? Өзүбүздүн акчабыз өзүбүзгө жетпейт да. Жеткенге чейин, бутка турганга чейин эптеп аракет кылып атса, ошону да чаап, талкалап бүтүрүп атабыз да. Бул дагы күчөйт, сак болгула, сак болгула. Мындан дагы жаман нерселерди алып чыгып алып, моундай болот, тигиндей болот дейт. Мына ушул сак боло турган эми келди. Мындай өткөл мезгилдин бирөө деп коет да бул шайлоолорду. Анан баягы ичи күйгөн, кызматта жок болуп калган, тигиндей болуп калган, анан көбүнүн тарапташтары бар да. Фейсбукта бирден, экиден аккаунт ачканга уруксат берип койду. Ошолор көрүнгөн могу бети жок аккаунттарга ишенбегиле, мунун баары провокаторлор. Сүрөтү болсун, койсун, пикирин айтсын, башымдын үстүндө жери бар. Андайлар менен мен дагы отура сүйлөшүп, түшүндүрүшүп атабыз. Но могу бети жок фейктерге вообще ишенбегиле. Бир киши деген отуруп алып, жети сегиз фейкти ачып, кыргызды чалып атат, кыргызды талкалап бурганга аракет кылып атат. Ошон үчүн өтө сак бололу. Рахмат, баарыңарга жакшылык каалайм. Күн ысып атат, абайлагыла. Кудай ден соолук берсин.